Супер ТВнын бул жолку каарманы — тагдырдын оор сыноолоруна туруштук берип, сынбай чөкпөй жашап келаткан жаш келин Дилбархон Нурмухаммед кызы, төрт баланын апасы. Ал жолдошу бар болгону менен анын ичкиликке берилип кеткенин айтып, зыяны гана тийип, пайдасы жок дейт. Ушундан улам чиедей балдарды ач калтырбоонун айласында мына минтип базарга чыгып, полиэтилен баштыктарын, таңгактоочу кагаздарды жана желим бөтөлкөлөрдү чогултат. Чогултканын сатып, акча кылып, балапандай оозун ачып апалаган балдарына тамак таап келет. Дилбархон ата энеси жок экенин, аны ала качып үйлөнгөн жолдошу ага запкы көрсөткөнүн, деги эле башына түшкөн тагдырын баяндап берди. Мен өзү Жалал Абаддык болом, Базар Коргондон. Ошол жерде чоңойгонмун. Анан турмушка чыгып, Өзгөнгө турмушка чыкканмын. Ошол жакта жашап жүрүп, анан күйөөм менен бул жака келгенбиз. Бир эже телефон номерин берген экен, ошондон келип, анан алып качып кеткен бул. Алып качып, анан ошо бир үйгө алып барган, кийин жөнөтүшпөй койгон мени. Анын арасында апам өтүп кетти, өзүмдүн туккан апам өтүп кетти. Кийин апам өткөндөн кийин туугандарым менен катышпай койгонмун. Ата тарабыңызчы? Ата тарабы менен катышпайм такыр. Кыздуу маалымда ажырашып кеткен алар, кичине мындай эң кичүү маалымда ажырашып кетип, анан алар менен катышпайм. Анан ошо туугандарым менен катышпай жүрүп, анан ошол жакта иштеп жүрүп, балдарым төрөлдү. Ал жакта эми кыйынчылык болду, Өзгөндө эми болду кыйынчылык болуп, бияка келдик. Бияка жумушта иштеп жүрүп, ошо свалкага чыгып иштеп, ошончо ичкинчиликке берилип кетти. Ошол жакта эми кыйланып, уруш жанжал болуп жашап жүрдүк. Жашап жүргөндөн кийин бир күнү урушуп кетип, анан уруп койду. Уруп коюп, анан бул эжем барып алып келди эки балам менен. Кошунаңыз, э? Мына эжем алып келип, анан биякта жашап, коробка терип, ошентип, мына клеёнкалар терип, ошентип жашап жүрдүм. Кайын журтуңуз? Алар менен такыр сүйлөшө элекмин, көргөн жокмун, жок экен да. Эми атасы өтүп кеткен экен, апасы менен атасы. Эжелерим бар дейди, мен көргөн жокмун аларды. Жөн эле үйлөнүп калдыңыздар? Жөн эле нике окутуп эле. Каарманыбыз ичкиликке берилип кеткен жолдошум күн алыс келип турат. Келгенде балдарды талашып, ал тургай аларды бересеге, күрөөгө коюп салган күндөрү болгонун айтты. Ошол жактан көп ичип калып кетет, свалка жакта. Бул жака келип турабы? Келип, ызы чуу кылып, ошентип эме кылат, балдарды бер дейт. Уурдап чыгып кеткен маалдар эми болду, милицияларга берген маалдарым эми болду. Мына экөөнүн залогко берип койгондо, участковыйлар менен зорго барып алдым. Участковыйлар чуркап жүрүп алып беришти. Мына экөөнүн бир ай көргөн жокмун. 20 баягы эмеде, кирпич куйган жерибизде 25 000 карыз болуп калып, ошолор алып калган экен буларды, бербей коюшту да. Анан бул жок болуп кетип, 15 күн айла жок, участковыйлар менен барып алдым. Анан балдарды жардам кылбайт, ошондо эми мас келет. Өткөндө бир пайда болду? Ошо 3 күндө, 4 күндө, узагы ошо 15 күндө бир ошентип келип калат да. Мындай эми мас. Анан бизди уктатпай койгон, анан секкен тапылган. Этти жеп койсо, уктатпай уруп койгон экен, этти жеп койдуң деп. Ошентип келсе эми ызы чуусу менен келет да. Берген акчаларын 20 сом деле берсе, кайра алып алат эле. Ичип алганда, анан кол тийгизбесе, мен азыр кол тийгизбейм да буларга. Азыр эмне жерде коркот мына хозяиндарымдан. Ошон үчүн мен ошо мыналар эмелегиде айтышты, атам уруп атат, урду деп ошентип айтышкан мага. Мен жогумда урса керек, а мен бар маалымда ура албайт азыр бул жерде. Жаш келин бир күн иштебей койсо, оокат өтпөй каларын айтып, улуу баласы менен мына минтип күн сайын ишке чыгат. Өзүм ошо мындай салофан, күнүнө салофан терем. Ошо 12де чыгып кетем, салофан терип, ошо күнүмдүк продуктама 200 сомбу, 100 сомбу чыгып турат да. Анан коробка жыйнасам, ошо квартплатама жетсе жетип калат, болбосо кийинкисиде кошуп берем деп, мына эжем кошуп турат жетпей калганын. Желим бөтөлкөлөрдү чогултат экенсиз? Ооба, мына ящик сащик ошентип ошолорду. Ошо эркек киши болсо, балам сурап чыгат же болбосо өзүм кирип сурайм же өздөрү чакырып беришет. Пакеттер. Пакеттерди жөн эле коюп коюшат, анан мына балама топтоп коюшат, ошолорду жыйнап келебиз да. Мен ошо 12де чыгып кетем, ошо 12ден 2ге чейин, 2:30га чейин мына эжем кыздары бар, ошолор карап турат. Мына эжем тамак аш берип турат, ошентип карап турат мен келге чейин. Анан келгенден кийин өзүм үйдө болом, кечки үйдө болом да барып. Ошо күндүзү 12, 3кө чейин ошентип иштеп келем. Ошо мына жанымда ошо мына балам жардам берип жүрөт дайыма эле. Базардагылар таанып калышты муну. 6 жашта азыр. Өзү ошо негизи 7 жашта, документибиз жок болгон үчүн, ошон үчүн мектепке бере албадым муну. Азыр документ болбосо албайт экен да, эч жогу апасынын паспорту болуш керек экен. Ошого азыр жетишпей ошо документтеримге жетише албай атам да азыр. Ошо документ кылышка ошо акча керек болуп атат да азыр ошо. Мына өзүмдүн паспортум, балдарымдын метрикалары полный кылышым керек болуп атат. Мына чоң балам менен мына экөө тең мектепке барат да, жетип калды мынанын жашы. Жаштары канча? Бул 2012, бул 2014 төрөлгөн. Азыр 2014, 16 туулган, бул 2017. Ден соолугу кандай балдарыңыздын? Ден соолугу азыр ошо бир жумадан бери ооруп атат азыр. Баары тең. Грипп, үй суук азыр. Эми печка орноттум, турба сурба, көмүр сөмүр алып. Ал эми ал жашаган үйдүн акыбалы болсо бул. Үйдө ашкана же уктоочу бөлмө тургай, кире бериши деле жок. Ар тарабынан аркырап шамал кирген тамды жаш эне минтип алачыктай кылып жууркан төшөк менен жылуулап алган. Үйдө азыр ошо ушу печкам бар, азыр ысытпай атат ал деле. Азыр анча ысытпай атат. Ошо сосед, мына эжем печка берди эле, эми ошо турба менен эптеп неме кылып атам. Жакпадым алы буну деле. Турба алыш керек. Ошо мына эмелерим баардыгы, көрпө төшөгү ошо жетишпейт, мына суук киргенден пледти коюп койгонмун, мындай илип койгонмун. Анан тамакты ошо бир плитам бар, ал деле 4 саатта бышырет тамакты. Ошо мына телевизор деле мына эжемки. Ошо ушу балдарга керектүү эмелерди алып келем, ошо күнүмдүк продукталарым, ошо күнүмдүк алып келем да мен. Ошо жетсе жетпесе ошо күнүмдүк эмелерди же жетпей калса магазинден жаздырып, анан эртеси күнү берип коем. Жок дегенде 100 сом ошентип күнүнө. Ашып кетсе 200 ошентип табам. Ошо баягы эмеде, базарда ошо десе, бул бирде чыгат, бирде чыкпайт. Ошо топтоп койгондор топтоп коет, болбосо бербейт өзүмө керек деп. Ошо 100 сомбу, 200 сомбу иштеп келем. Ошо күрүч, эмелер, сабиз, ошондойлорду алам, макарон сакарондорду алып, күндө жок дегенде бир маал тамак болот да. Болбосо болбой деле калат кээде. Булар конфет жейм дейт, ун жейм дейт, анан аларды алып бере албайм. Анан кийин ошо оюнчактарды мына балама эме саткандар берип турат. Оюнчак саткандар ошо бул барып тамаша кылып карап калат да. Анан алып бере албайсың да ага. Ошо карап калса анан берет. Же балдардын оюнчактарын берет. Ошо кийим кечесин берет, отур, кийим кечесин берет. Анан өткөндө бир эже буга сапожка алып берди. Эми буга алып берсе, буларга жок. Ошентип куртка суртка, сапожка мапожка ошолорду алып берет. Азыр мыналарда жок. Ошо носкиси деле азыр бирден эле. Эптеп ошо шымдарын бирден бирден кийгизип атам азыр. Кышта ошо азыр суук үйлөрүм. Үйдө деле көрүп атканыңыздай эчтеке деле жок. Эчтеке деле жок, ошо плитам деле ысытпай атат. Мына көрпө төшөктөрүм жетишпей. Ошо көрпө төшөктөрүм жетишпей, мына улар немелерди, телевизордор деле эжемдики. Мына паластарды эми эптеп берип турду. Мунун астына эптеп простыня салып, бир паластын үстүнө простыня салып азыр отурам азыр. Ошо азыр суук болот да азыр. Каарманыбыз эжем деп атаган адам ал жашап аткан үйдүн ээси. Ал Дилбархон Нурмухаммед кызын мээримдүү, күйүмдүү эне деп сыпаттады. Дилбархондун кошунасы болом. Булар свалкада жашаганда уруш жанжал болуп, күйөөсү иче берип, уруп, неме кыла бергенинен таксиге салып алып келгем. Эми бир комнатаны бошотуп бердим. Ушул жерде 2000 төлөйт, төлөп отурат. Каралашып турабыз. Күйөөсү кез кезде келип, уруш жанжал, күнүгө тополоң, тынчтык жок. Балдары ачка да калат, ток да калат, жалаңач да калат. Эптеп карап, карашып атабыз да. Ушу кичине бир өз эркиндиги менен жашап, балдарын окутуп, өзү деле бир жакшы жерде отуруп, балдарын карап отурса, аябай жакшы болот эле да. Мындай могу мынандай коробка терет, баклажка терет. Ошо менен күнүгө 100 сом, ашып кетсе 200 сом акча таап келет. Күнүмдүк продукт алып келип, балдарга тамак аш кылып берет да. 20 же 20 жаштан улуу да өзүнөнчү. Ушу мамилеси да жакшы эмес. Ичип келсе, ушундай күнүгө тополоң да, тынчтык жок. Кошуналарга да тынчтык жок болуп атат. Апа катары Дилбар аябай жакшы балдарды карайт. Өзү ачка калса деле, балдарын ачка калтырбайт да. Карызга болсо деле алып келип, тамак ашын кылып берет же өтө таба албай калса, мага чыгат, биз жардам беребиз. Кошуна да, тем более балдар бар. Өздөрү болсо деле бирдеке кылат деп, балдары бар, балдары ачка калбасын деп каралашып турабыз. Ошо эми айла жок. Азыр ошо иштеп, эптеп, ошо тирилик кылайын деп атам. Азыр ошо балдарым менен ошо элден жардам болуп калса деп үмүт кылып отурам азыр. Каарманыбыздын өзүнүн жеке телефону жок болгондуктан, көмөк көрсөтөм дегендерге үйдүн ээси Роза Каримбаеванын номерин берүүбүздү өтүндү. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышса болот.